кыргыз республикасынын эл акыны сүрөтчү рамис рыскулов узакка созулган оорудан кийин сексен жети жашында дүйнө салды бул тууралуу маалыматты кыргызстан жазуучулар союзунун төрагасынын орун басары керимбек кадыракунов тастыктады рамис рыскуловдун сөөгү ала арча көрүстөнүнө коюлат маркум менен коштошуу зыйнатын жыйырма сегизинчи январда өткөрүү пландалууда рыскулов чыгармачылык жолунда ондогон ыр жыйнактарынын автору ал бир миң тогуз жүз отуз төртүнчү жылы тогузунчу сентябрда чүй облусунун москва районундагы кызыл тоо айылында туулган